Сатиев кетти, бүттү деп туруп калтырып койдуңар. Кимдерди алып атасыздар жумушка? Жогорку билимдүү. Соттун чечимдеринин көчүрмөлөрү убагында берилип атабы элдерге? Жок, мисалы, күтүп калышса, каерде күтүп отурушат? Ошо отура турган шарттар түзүлгөнбү? Жаздын күнү сыртта. Жок, мен бул жерде нормальный бөлмөнү көрбөй атам да. Жарандарды кайсы күнү кабыл алып аткан каерде бар? Кана, график барбы, күн тартиби? Биздин гербибиз туурабы ушул? Туура, мындай туура гербти илгиле да. Кана желегиңиз? Гербиңиз бар, кана желегиңиз? Сиз улук сот приставы болсоңуз, сиз приставдардын башчысысыз да, туурабы? Анан кийин биз мунун моундай көрүнүштөрдөн биз арылышыбыз керек, оңдойлу өзүбүз. Мына, сиздин бөлмөңүздөгү атрибуттар туура. Саламатсыздарбы, сиз кимсиз? Сот орган катчысы. Сиз? Жардамчысы. Жардамчы. Канча жылдан бери иштейсиз? 2 жыл старший секретарь болуп иштедим, анан жаңы приказ чыгып, дайындалдым. 1 ай болду. Эмне жумуштарды аткарасыз? Мен болсо сот ответин жүзөгө ашырууда жардам көрсөтүү, анан милдеттер болсо, ошол соттун келип түшкөн иштерди даярдоону, анын изилдөөнү жана сот актыларын долбоорун даярдоону. Долбоорун. Канчалык деңгээлде ишиңизди алып барып атасыз? Азыркыда колуман келишинче аракеттенем. Колуңуздан кандай келип атат? Сиз колуңуздан келишинче эмес, сиз мыйзамдын чегинде ишти алып барышыңыз керек. А колуңуздан келбей калса, эмне, аткарып отура бересизби? Сизге милдет жүктөлгөн милдетти так аткарыш керек, түшүнүктүүбү? Силер убагында жазып атасыңарбы? Сот отурум протоколдору убагында түзүлүп, убагында тиркелип атат, э? Мындай бардак болуп, баягында унутулуп калган эмелер жокпу, иштер? Соттун чечимдеринин көчүрмөлөрү убагында берилип атабы элдерге? Канча күндө беришиңер керек? 5 күн. Бул атрибут туура. Судья. Бул баягы экинчи судьяныкыбы? Буга чейинки көпчүлүк сот имараттарындагыдай эле бул жерде да маалыматтарды сактоочу сервердин туура эмес абалда экендиги аныкталды. Турагы бул боюнча бир жылдан ашык убакыт мурда сот департаментинин жетекчиси болуп турганда оңдоо тапшырмасын бергенин айтып, сынга алды. Бул жерде мына кызматкерлер иштеп атат, а бул жерде канча градустан ылдый түшпөш керек? 16 градустан, туурабы? Иә, бул жерде мынау кондиционер иштеп туруш керек постоянно, моундай күн тийбеш керек. А эмки жылга чейин бул сервер, билесиңерби, канчада турат, канча турат ушул сервер? 3 миллион тегерек. Бул караңгы бөлмөдө туруш керек, мындай нерселер болбош керек. Мен директор, сот департамент директору катары келгенимдеби, ошондо тапшырма бердим белем ушул нерсени. Анан эмне, ошол бойдон жатабы, дагы эле кылынбай жатабы? Булар эми обслуживание, адилет. Ошодон бери сиз жетектеп атасыз да сот департаментин, э? Эмне, Сатиев кетти, бүттү деп туруп калтырып койдуңарбы? Жок, шеф. Анан эмне? Жок, ошондо эле мен тапшырма берген экенмин, сот департаментинин башчысы катары келип, ушуларды которгула деп. Дагы эле мынакей жатат, былтыр болгон экен. Ысык болуп кетсе, бул күйүп кетет бир жери. Төлөйсүңөрбү чөнтөгүңөрдөн? Төлөй аласыңарбы? Жоопкерчилик мына сиздин мойнуңузда, төраганын мойнунда. Мына акыбал мындай болбойт. Специалист. Бир жылдан бери эч нерсе кылбапсыңар. Түшүнүк катыңызды жазыңыз. А сиз эмнени карап атасыз? Канчанчы жылдан бери айтчысыз? 22-жылдан бериби? Эмнеге сиз коңгуроо чалбайсыз, мынандай туура эмес болуп атат деп? Мен азыр айтып аткан талап туурабы же туура эмеспи? Серверде бул целый райондук сотунун бүт документациясы ушул жерде сакталат, чыгарган чечим, бүт кагаздары ушул жерде. А силердин мындай мамилеңер. Жаңы жылга чейин кандай болсо көчүргүлө же могул жерди тоскула, бир бөлмөгө которгула. Канча сот аткарышып отурасыңар? Эки сот аткарышып, бир иш алып барып. Эмне бөлмө? Анан архив. Саламатсызбы? Сот аткаруучубу? Сот аткаруучу экөөбүз элебиз азыр бул жерде. Ушул жакта эми ремонттогонго шеф бизге эме болуп атат. Янына. Бул сервер сот аткаруучулардын сервери Ооба, да? Булардын. Туура, туурабы? Жок, булардыкын ошо тиги соттук менен бир комната кылып алып атабыз, бир жерге киргизип, серверин бүт баарын бир жерге уюштурганга. А бул жер болсо эмеде, баягы эме, стеналары бузулат. Бияктары мындай эле пристройка болуп эле тозулуп калган экен. Биякты бузуп, сот аткаруучуларга кенен кылып бөлүштүрүп берели деп атабыз да. Сот аткаруучулардын да сервери туура эмес жерде турат, мына ысык жерде турат. Соттун дагы сервери башка турат. Бир жерге коебуз, Метер, бүт серверныйлар өзүнчө болот. Так, жүрүңүз. Так, жок, мен категориялар боюнча ушинтип топтоп, баардыгына бир эметип алып, кантип иштеп атасыздар? Шарт ушундай болот. Шартын шкаф кылып бергиле. Аткаруу өндүрүшү боюнча фондко акча түшүп атабы? Өзүңөр иштетип атасыңарбы же центральный аппарат алып койду? Ушуларды баардыгын мына шкаф кылып берип, 13кө бөлүп, жашына шартын түзүп бербейсиңерби? Өзүңүз кайсы, канча категория экенин билбей жүрөсүз, анан жетекчисиз дагы. Мына шартын түзгүлө. График барбы журналыңыз? Кайсы график менен иштеп атасызбы? Көрдүңүзбү? А мен эмне талап койдум элем, айтсаңыз? Мен качан талап койдум элем? Бул сот департаментинин башчысы болуп жүргөндө талап койдум белем, график боюнча иштесин деп. Кана, көрсөткүлө бар болсо. Берип атабыз отчет. Жок, кана, отчет эмес, график, иштөө тартиби. Понедельник каяка барат? Экинчи күнү жарандарды кабыл алат, отурат бул жерде. Анан кийин өзүнүн участкасы боюнча үчүнчү күнү дагы кайсы аткарууга барат? Кана ошол график, иштеген графигиңиз? Ушул нерселер айтылды беле? Мына мен ошол сот департаментинин башчысы болуп иштеп атканымда сиз жетекчи элеңиз Нарын областы боюнча. Ушул нерселер коюлган да. Бул сот аткаруучу, сиздин атыңыз ким? Кана, графигиңиз барбы? Жок, азыр көрсөтүңүз болсо. Жөн курук сөз сүйлөбөңүз. Каяктан которуп келдиңиз? Сот аткаруучу болуп иштедиңиз беле? Которуп келсеңер, эмне, журналыңарды калтырып келдиңерби, иш журналыңарды? Негизи экинчи, төртүнчү күнү выездной күн, калган. Жок, ошол кана ошол? Ким билет экинчи, үчүнчү күнү каерде жүргөнүңүздөрдү, жарандарды кайсы күнү кабыл алып аткан каерде бар? Кана, график барбы күн тартибинде? Областтык жетекчи, мына сиздин сот аткаруучуларыңыздын көрүнүшү, мына деңгээли. Анан эмнени биз дагы башка нерсени, башкалардан эмнени талап кылышыбыз керек? Формалар камсыз болдубу? Баардыгына келдиби? Сот аткаруучулар, приставдар камсыз болдубу? Кандай эмелер боюнча? Мынакей, сиздин бул жүзүңүз болот, мына сот аткаруучуларыңыз иштеп атканы. Канча убакытта тартипке саласыз, айтыңыз? 2 жума. 2 жума деген эмне? 2 жумада эмне кыласыңар? Графикти түзгүлө, шкафтарына 13 категорияга бөлүп бергиле, кылып бериңиз. Бир жума жетет сизге. Бул автоунаалар келген. Состояниясы кандай? Жакшы. Жакшыбы? Кышкы дөңгөлөктөр менен берилген. Жакшы карап атасыңарбы? Жакшы. Мына бүт нерсеңер түзүп. Буга чейин качан машина миндиңер эле, сот аткаруучулар? Жакшы болду. Мына шартыңар түзгөн сайын силер иштебей коюпсуңар да, айткан нерсени кылбай. Жок, иштеп атабыз. Кабылына келтиребиз. Бүт шартыңар түзүлүп атат. Мына эми силерден талап болот, милдетиңерди убагында түз аткаргыла, элди нааразы кылбай, убагында аткаргыла, мөөнөтүндө аткаргыла. Түшүнүктүүбү? Так, кайсы жылдан бери обработка болду? Биздин архивде негизи 2003төн бери сактоодо да. Анан 2003төн бери 22-жылы обработка жасадык. Так, 22-жылга чейин. 22-жылы. 22-жылы кайсы жылга чейин? 20-жылга чейин. 20-жылга чейин. 20-жылга жана бир жылдык, 2 жылдык мөөнөтү барлар иштердин мөөнөтүн, ошолор кошуп жасаганбыз. Баардыгы мөөнөтү менен кетип атабы, жасалып? Номенклатура негизинде кайра өзүбүз эметип жасап атабыз. Архивиңиз таза, жакшы экен. Балдар катышкан иштерди кароочу бөлмө шартка ылайык эмес, тар жана кууш бөлмө болгондуктан, аны да башка жака уюштуруу тапшырмасы Бул жерде коюлду. эмне кыласыңар? Жака баягы несовершеннолетний дер келип калса, Келип калса. Эмелер, требования бар экен, ушундай мягкий игрушка эмелер болуш керек деп. Бирок бул жерлерди дагы реконструкция кылабыз деп атабыз да. Жок, мен бул жерде нормальный бөлмөнү көрбөй атам да. Катуу киришкен атабыз. Бул жаш балдарды, бул жерде жаш балдарды кайсы учурда карайт? Ошол жаш балдардын психикасы бузулбасын, ушул сот отурум залдарына кирбесин деп туруп, анан ушундай бир бөлмө. Ушул жерде иш карай аласызбы, сиз айтыңыз? Жок. Анан эмнеге түздүңөр? Бул мага чейин түзүлгөн эле экен. Жок, вообще сизге чейин түзө, шартты түзбөйсүздөр, сиз төрагасыз да. Эме, капитальный ремонтто ошону чоңойтуп караштырайын деп атабыз, башка жерде. Биринчи этажга эле түшүрүп. Могул жакты тосуп, мына сервер кыла турган бөлмөңөр бар экен. Точно. Эмени карабайт. Градус 60 градуста. Азыр 60 градус. Болгондон кийин насос иштетип. Көмүрлөр алындыбы? Баары жетишпей. Азыр болсо бир жерде ушу ысык жерге алып кирип отургузабыз. Кышкы мезгилде. Ата жайында. Пландаштырып атабыз, бул жерге КПП салынат. Анан ошо менен биякта забордор түзүп калса, бунун ичин полный капитальный ремонт болот. Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатыев Нарын областына болгон иш сапарынын алкагында Жумгал райондук сотуна барды. Базасы кандай? Жалпы жыйында райондук соттун материалдык техникалык абалы, иштерди кароонун сапаты боюнча маселелер көтөрүлдү. Ошону менен катар элге болгон мамиле, аларга түзүлгөн шарттар туурасында сөз болду. Элге кандай шарттарды түздүңүздөр сот имаратында? Келген элдер бул жерде кабыл алынат. Жок, мисалы, күтүп калышса, каерде күтүп отурушат? Ошо отура турган шарттар түзүлгөнбү, түзүлгөнбү? Жаздын күнү сыртта столдор коюлган. Даараткана жакшы эле абалдабы элге? Барып ошол Даараткана барып ошол ичкериде бар. Ичкериде, сот имаратында? Имараттын ичинде. А сыртта элдер каяка кирет, келгендер? Арт жакта даараткана. Вот ошол шарттар түзүлгөнбү? Түзүлгөн, бар. Билишеби бардыгы, арт жакта бар экенби? Биз ошодон башташыбыз керек да, босогодон башташыбыз керек. Так, кадр маселесин кандай чечип атасыздар? Кадр маселеси бүгүнкү күндө жетиштүү. Баардык орундар толук, вакант жок. Кимдерди алып атасыздар жумушка? Жогорку билимдүү юрист. Ошо кантип тандап атасыздар дейм да. Келгенде 3 айлык стажировка менен алып атабыз. Баардык кызматкерлер? Баардык кызматкерлер. Өзүнүн милдеттерин билеби? Так билет. Так билет, э? Жалпы жыйындан соң төрага сот кызматкерлери жана сот аткаруучулардын иштөө шарттары менен таанышып, алардын милдеттери туурасында сүйлөштү. Бөлмөңүз жакшы, таза экен. Атрибуттар туура эле туруптур. Улук сот пристав Насиров. Аа. Азыр бияк бизде кабинет жок болчу бияк.